Ысык Көл облусунун Бозтери айылындагы Золотые Пески пансионатында 23 жаштагы Талас облусунун жашоочусунун өлүмүн аныктоо боюнча Ысык Көл облустук ички иштер башкармалыгында тергөө ыкчам тобу түзүлдү. ИИМден билдиришкендей, каза тапкан жарандын өлүмүнүн себебин аныктоо максатында бардык тийиштүү экспертизалар дайындалган. Учурда экспертизанын расмий корутундусу чыга элек. Такталгандай аталган ыкчам тергөө тобунун курамына облустук милициянын борбордук аппаратынын тергөө жана ыкчам кызматтарында көп жылдык эмгек тажрыйбасы бар жана тажрыйбалуу милиция кызматкерлери кирди. Алар тараптан каза болгон жарандын өлүмүнүн себептерин аныктоо максатында болгон окуянын башка күбөлөрүн аныктоо. Ошондой эле аларды сурамжылоо боюнча кошумча иштер жүргүзүлүүдө. Эскерте кетсек, 6 августтун таңында аталган пансионатта Талас облусунун тургуну 23 жаштагы жаран каза болгону тууралуу маалымат тараган. Анын агасынын айтымында энисин балдар уруп өлтүрүп коюшкан. Бирок милиция каза болгон жарандын денесинде эч кандай зордук-зомбулуктун белгиси жок экенин маалымдаган. Резонанстуу окуядан кийин бул ишти президент Садыр Жапаров өз көзөмөлүнө алганы маалымдалган.